Assalamu alaikum. Karasu'da Telman 1'de tuğandar satıla turgan jakşı bir üy bar eken. Jaygaşkan jerin bilip alıñızdar. Bazar taraptan gelem deseñizder, bazardan çıkıp Baldar ooruканасы jaңы түшкөн мечиттен мынау ак өргөнү бойлоп жогору чыксаңыздар, Россия май куючу жайына келесиздер. А бул жерден өткөн болсоңуздар, Телман андан ары Савай, Коммунизм, Кашкар кыштак, Ош тарапка чыгып кетесиздер. Мынау Ош Карасу трассасын бойлоп. Ал жака жүрбөйт экенсиздер. Телман эки тарапка дагы жүрбөйсүздөр. Россия май куючу жайынан Телман 1'ге бурулуп, мынау Мел комбинаттын эле жанына барсаңыздар, сатыла турган арзан дагы бир үй бар экен. Жолдон чыкпайсыздар. 5-чи көчөгө кирип барасыздар, тактап айтканда Мундузбаев Тилевалды көчөсүнө кирет экенбиз. Жүрүңүздөр. Биз мына ошентип Телмандан сатыла турган үйгө дагы жетип келдик, туугандар. Жанагы сиздерге айткан дарек боюнча Россия май куючу жайынан күн батыш тарапка жүрдүк. Тетиги Карасудагы мел комбинаттын эле жанына келсеңиздер, Мундузбаев Тилевалды көчөсүнө жогорку тарапка бурулат экенсиздер дагы 200 метр дагы бир сыйра жүрөсүздөр. 10 капталды карап келет экенсиздер. 20-чи үйгө келесиздер, тагыраагы мынау экранда фондо турган үйгө кирип келет экенсиздер. Мына ушул сиздер көрүп турган Тилевалды көчөсүндө сатка коюлган 20-чи үйү тез арада срочно сатылат экен. Эси шартка байланыштуу келе албады, бүт маалыматын бизге жеткирди. Эми сиздерге бир четинен маалыматын бергенге аракет кылайын. Кааласаңыздар Россия май куючу жайынан келиңиздер, а кааласаңыздар күмбөздөн өтүп жогорку тарабынан дагы түшүп келсеңиздер болот экен. Тетиги бурулуштан бери көздөй түшөсүздөр. Жолдорду көрүп атасыздар, шебендер төгүлүптүр, көчө жарыктары коюлуптур. Мына мындай ар бир 100 метрге таза суу крандары дагы бүт бары орноштурулуптур. Таза суу чыгат экен, свет бар экен. Эң негизиси базаркомдор, ишкерлер. Базарга жакын мына мындай арзан үй издеген болсоңуздар же жер издеген болсоңуздар, анда мына ушул үйдү көрүңүздөр, чыгарылышты түрбөстөн, зерикпестен байкап туруңуздар. Бул сиздер экрандан көрүп турган үй 5 сотук жерде жайгашыптыр. Тетиги сиздер көргөн үй бул 4 бөлмөлүү үй, узун туурасы 7.60'ка 10.70 болгон үй экен. Накта жыгаштан пакса менен салынган. Дуалдары дагы калың болгон үй экен. Бир катар ичин дагы көрөсүздөр. Сырткы фасад иштерин жаңы эле ремонттон чыгарыптыр. Жогорку тараптарын дагы бүт барын тосуптур. Көчө тарапты караган 3 пластик терезе турат, көрүп атасыздар. Анын дагы 2 четтерине обналичкалар, тумбалар бүт бары кетиптир. Бул шагалдагын келип карап өзүңүздөр аркы бекке иштетесиздер. Суу түтүктөрүн чыгарыптыр. Вараталар коюлуптур. Дагы эмне керек айтыңыздарчы? Жүрүңүздөр эми. Кана бисмилла. Ичкери кириңиздер. 5 сотук жерде эле жайгашпастан аркы тарапта сарайлар дагы бар экен. Кириңиздерчи. Үйдүн алды болсо мына мындай сиздер көрүп тургандай бүт бары стояшка, аркы тарапта гүл бакча, чакан бак дагы бар экен. Мен биринчи эле сиздерге үйдү бир катар көрсөтөйүн. Алдыңкы тараптары тапчан веранда болуптур. Бул жерге дагы пластик эшиктер коюлуптур, пластик терезелер коюлуптур. Кирип эле жашасаңыздар боло турган даяр үй экен. Ремонту жаңы эле чыгыптыр. Мына ушул жерден киресиздер. Ассаламу алейкум, бисмилла. Түз эле киргениңиздерде бул үйдүн перекошкасына кирип келет экенсиздер. Сиздер көрүп турган бул перекошка. Бир ачма эшиктен киргениңиздерде сол тарабында болсо тапчан жайгашыптыр. Мунун түбү подвал экен. Кышкы тамак ашыңыздарды коюп жайгаштырсаңыздар лестницалар бүт бары бар экен. Үйдүн китеби кандай экен, документи кандай экен десеңиздер, документтерин да бүт барын ушул жерге жайгаштырып бизди күтүп турушкан экен. Мынау сиздер көрүп турган үйдүн китеби. Эгерде келишип калган болсоңуздар, анда кам санап айт экенсиздер, өткөзүп алат экенсиздер. Тапчандын аркы тарабында болсо, бул тарабында бир бөлмөгө караган 2 терезе, ал эми оң капталында болсо, мына мындай пластик эшиктер баары коюлуптур. Ремонтун көрүп атасыздар. Моющий, золотистый светтеги обойлор капталыптыр, точкалар, күлчатырлар коюлуптур. Ал эми потолок болсо, пластик жабдыктар менен жабдылып, мына мындай ортоңку тараптарына люстралар баары коюлуптур. Төрт тарабын болсо, водомесонка менен актап, жайында кылып коюшуптур. Жүрүңүздөр. Оң тарабынан баштайын. Биринчи эле сиздер көрүп турган бөлмө мына ушул үйдүн кирме чыкма 2 бөлмөсү, көчө тарапты караган 2 бөлмө ушул тарапта жайгашыптыр. Бул тарабы чакан кухня экен, ал эми аркы тарабы болсо отуруп эс алуучу бөлмө экен. Мунун ылдыйкы тараптарын бүт барын бөлүп, атайын балдар аркы берки ойногонго акталган. Жогорку тараптары болсо моющий обойлор. Көчө тарапты караган пластик терезе, алдыңкы тарапты караган чакан терезе, потолок болсо МДФ, люстра, светтер, плинтустар, кыскасы баары жайында. Килемди салат экенсиздер. Занавесканы тагасыздар,
Анан жашоо турмушту өткөрсөңүздөр болот экен. Эки бөлмөгө атайын эшик да коюлуптур. Бул бөлмөнүн ичкерки тарабына кирсеңиздер, отуруучу, тамактануучу, эс алуучу бөлмөгө киресиздер. Сиздер көрүп турган бөлмө. Жанагы сиздерге сырттан көрсөткөн эки пластик терезе. Бул бөлмөнүн узунтурасы болжолдуу 4-кө 4 чыгат. Дубалдары болсо акталган, потолок болсо МДФ, люстралар коюлган, плинтустардан баары коюлган. Көчө тараптагы эки бөлмөнү көрдүңүздөр. Бул жерге болсо атайын морлордан коюлуптур. Пешке койгон болсоңуздар, от жаккан болсоңуздар, эки бөлмөнү андан ары перекошка, тапчан, аркы бөлмөлөргө дагы жылуулук кенен кесир жетип турат экен кышындас. Полдору болсо жыгач экен. Бул эки бөлмөдөн чыкканыңыздарда кайрадан эле тапчан жакка чыгасыздар. Түздөн кирген болсоңуздар, конок бөлмөгө кирип барат экенсиздер. Бул сиздер көрүп турган үйдүн конок бөлмөсү. Жогорку тарабын көрүп атасыздар. Көрпө төшөк, жавандарыңыздарды койгонго месталары бар экен. Бул бөлмөнүн узунтурасы 4-кө 5 болжолдуу. Полу жыгач, дубалдары бул тарабын көрүп атасыздар. Жаңы эле моюш жабойлор капталган. Потолок болсо МДФ жабдыктары, ортоңку тарабы пластик, люстра, көчө тарапты тапчан тарапты караган эки терезе бар экен. Күлчатыр, точкалар баары коюлуптур. Бул конок бөлмөнүн болсо бир капталыны мына ушул обойго подсвет, водомесёнка менен акталып, бүт баарын жайында кылып коюптур. Мына ал жерлерине занавесканы таксаңыздар, килемди салсаңыздар даяр экен бул жагычы. Сиздер үйдү көрдүңүздөр, жүрүңүздөр. Кошумча курулуштар бар экен, бактар бар экен, сарайлар бар экен, аны дагы бир катар күзөтүңүздөр. Бул бөлмөлөрдөн чыксаңыздар, жанаша жаңы салынган бул тарабында кухня дагы бар экен. Кышкы кухня деп айтты бизге буну. Бул бөлмөнү дагы өзүңүздөр карап, бул тарабына пластик терезе коюп, кышындасы тамак аш жегенге, тамак кылганга иштетсеңиздер болот экен. Жаңы эле үйгө уланып салынган бөлмө, узунтурасы 3.5'ге 4 болгон бөлмө. Бул тарабына болсо күлчатырлар коюлган. Арткы тараптары тосулуп, светтер, жарыктар баары кириптир. Бөлмөнүн болсо эки капталын баарын айландырып тосуп, утепление кылып коюптур. Алдыңкы өстүрмөсүн болсо пластик терезеле, пластик жабдыктар менен жабдып, суу түтүктөрүн дагы бүт баарын аркы тарапка, каналга чыгарышыптыр. Бул тарабына келе бересиздер. Бул жерден латоктон өткөн болсоңуздар, сиздер чакан бакка кирет экенсиздер, андан ары тетиги сарай тарапка өтүп кетесиздер. Бул тарабына жүргөн болсоңуздар, ушул үйгө караган тандыр, очок, ага жанаша дагы кошумча курулуш кылам десеңиздер бул тарабын көрүп атасыздар. Атайын курулуш кылганга месталар, үйдүн артында болсо 2,5 метр, 3 метр жер ташталыптыр. Бул дагы ушул сатка коюлган үйгө карайт экен, таштар бар экен, аны дагы карап иштесеңиздер болот экен. Андан бери өткөн болсоңуздар, жаңы эле салынган 3 очокко ылайыкташтырылып салынган навесчик. Навесчиктин арткы капталынан тетиги эшикти ачкан болсоңуздар, навесчиктин капталында дагы кой камаганга, аркы берки кылганга места бар экен, аны дагы карап иштесеңиздер болот экен. Бул жагына болсо навестин жогорку тараптарында суу түтүктөрүн бүт баарын бери көздөй чыгарып, мына бул лоток менен арткы үйдүн арткы тарабындагы арыкка чыга турган кылып баардыгыны ойлонуштуруп пландын негизинде жасашыптыр. Бак көтөлү, жүрүңүздөр. Бакты көрүп атасыздарбы? Гилас, шабдалы, өрүк, аркы тарабында болсо биялма, роза гүлдөрдү көрүп атасыздар. Бакчаны келтирген инсандар экен. Келсеңиздер албетте сиздер да көрөсүздөр. Бул жерден өткөн болсоңуздар, аркы тарапта анар турат. Анардын аркы тарабында болсо мына ушул эки кабат сарайдын, уйлардын сыркынды суулары чыкканда бул жерге түшө турган яма бар экен. Ушул жерге өздөрү чыгып, суу ушул жерге кирип кете берет экен. Үч очоктун арткы тарабына болсо жылкы канаа жасалган экен. Акырларын көрүп атасыздар. Алардын бүт баары кетет экен. Ушул бойдон таза сиздерге үйдү таштайт экен. 2-3 жылкы байлаганга места. Андан өткөн болсоңуздар, эки кабат сарай, узун туурасы 33-кө 6 метр болгон сарай экен бул. Жогорку тараптарына бир канча жүздөгөн престерди, паяларды жыйып, ылдыйына болсо 10 чакты бука байласаңыздар да болот экен. Акырлары дагы бүт баары даяр. Ага жанаша болсо бул жагында ажаткана, анын арткы тарабында болсо жемкана жайгашыптыр. Араба менен малдын кыктарын чыгарганга, аркы беркиге бүт мына мындай чыгып киргенге баардыгы дап даяр экен. Аркы тарапка уйлардын, жылкылардын кыктарын ыргытып, суулары ошол жака сыркынды болуп чыгып, бул жака дагы точкаларды, светтерди баарын киргизип коюптур. Көрүп атасыздар. Байлаган болсоңуздар, мына ушул акырдын алдыңкы тарабынан кенен кесир балаба кыраңыздар. Байбишеңиздер деле уйларды багып, аркы берки чөптөрүн салып койгонго шарт бар экен кыскасы. Сарайдачы 33 метр бул тарабыначы, селый жерге түшүптүр. Туурасы болсо 6 метр жана айткандай. Бул жагына болсо жемкана, аркы берки жандыкка керектелүүчү буюм тайымдарды койгонго места деп айтты. Кыскасы ушундай экен туугандар. Үйдүн
Dokumentler жайында жана айткандай, мектепке барам десеңиз де, Телмандагы мектепке барасыздар, каласаңыздар базар жактагы мектепке барасыздар, Ленин, Манас, Агыргөдөгү мектепке жаңы түшкөн дегендей, баса белгилеп айтайын, бул айылдарга газ турбалары тартылып баштады. Сиздер болгону Мундузбаев Телевалды көчөсүнөн Центральный Ош Карасуу трассасына 200-300 метрче жүргөн болсоңуздар, Россия май куучу жайына чыгып барат экенсиздер. Базарга барам десеңиздер, маршрут каттайт. Ошко барам десеңиздер, маршрут такси каттайт. Кургула суу тушунда каттай бересиздер. Суу бар, свет бар, сос объекттер бар, бала бакча бар туугандар, поликлиника, стоматология бүт барын табасыздар. Кыскасы, мына ушул үй срочно сатылат экен. Баасы 37 000 доллар. Бир аз кеми бар экен. Накталай гана сүйлөшөт экенсиздер. Обмен жок деп айтты, вариант жок деп айтты. Кыскасы, срочно тез арада сатыш керек, бир гана накталай гана деп айтты. Эми сүйлөшөсүздөр, туугандар. Сарайды сиздерге көрсөттүм, бакты көрсөттүм, кошумча курулуш, үч очок, тандыр, үйдүн ичкерки тараптарындагы көрсөттүм. Жаккан болсо чалып сүйлөшүңүздөр. Мына ушул Телманда Россия май куучу жайынан ичкерки тарапка Мундузбаев Телевалды көчөсүнө 20-нчы үйгө келе берет экенсиздер. Чалып көрүңүздөр. Басын жакшы айтты бирокчу. 37 000 доллар. Кеми бар экен. Сүйлөшсөңүздөр болот экен.